Бул өспүрүм экен, Талгаттын өспүрүмү. Бул канча жашта, досум? 3 жашта. 3 жаш, бышты экен. Маалыматты баштайлы анда. Кыргыз жылкы экен, а? Кыргыз, таза. Катуу багыпсың го буну. Турат, жем деле жебейт, чөп менен эле турат. Бул кандай? Айтып берчи эми, эл менен тааныштырчы өзүң. Ушу кыргыз жылкы эмесин, линия пиниясын айтпай эле коеюн. Баасы жөндүү болобу? Баасын жөндү, сатылышка эле. Канча баасы? Сатылышка. Баасын 180 000 деп коеюн. 180 000 деп койсоң, канчадан сурайт экен? Кечээ 190 деп, 95 дегениңи? 150ден коюп бересиңби деп сурайт да. Анан бирок андайга болбойт, бирок 150ге деле болбойт. Эми кичине жолуна түшүп беребиз. Эми арзан. Бизден алган адамдар, кудайга шүгүр, пайдаланып атат. Сразу ордунда эле пайдасын берсе, бербейчи. Жакшы. Бул азыр эч нерсе көрө элекпи? Жок. Улак, үйүр. Жок, улакка салып текшерем дей турган болсо, текшерип ала берсин. Улагына 100% коркпойм. Текшерип ала берсин. Эми пыштынын кандай улагы бар эле деши мүмкүн. Бирок бул али пыштыдан, бул ат болбогон да, бул менин такшалып. Просто азыр көптөн бери минилбей калды. Ошол кичинекей. Мына, курсагы жакшы экен. Буту, колу, ден соолугу таза, э? Таза, ал жагында айып жок. Колго кандай мындай? Жоош элеби? Колго жоош эле. Бирок кичине мингенде корсураак бирок. Характери бар да. Характер бар. Башында айып жок. Көпчүлүгү корсураак аттарды жакшы көрөт негизи. Менде өзү жалаң эле корсат. Мен өзү ошондой жакшы көрөм. Пышкырып, корсулдап турса. Ошол аттар жарайт да. Жактырбайт. Бирок анчалык эле корс эмес. Чатаяктары жакшы экен, а, кенен. Ооба, баардык жагы жайында. Бою канча бар? Бою 1,55тен жогору. 1,55тен жогору дейт азыр. Бунукун точно тарткан 1,55тен жогору. Мына. Буту, колун тартайынчы жакындан. Ушул жерге токточу. Кабагы. Мойну. Көкүрөк. Буттар, туяктары дагы калың туяктан экен. Арт жагы. Эшик жок эч кандай. Бастырчы түзгө арт жагынан. Жүрөгүн текшерем дей тургандар болсо, салып көрүп ала. Бышты, туугандар, 3 жаш. Ошол жактан бир кой берип коесуңбу же бул жактан кой бересиңби? Бул жактан. Бир чойчу. Чуркаганын көрөлү. Негизи басыктары жакшы экен. Жок. Өтө макем жылкы да, кээ бир атка мингенде макем го. Мына. Жүз канча дедің? 180 000. 180 000. Болот. Ат болсо, жаман ат болбойт ушу. Бышык ат болот ушу. Телефон номерди айтып коебуз, досум. 78 257 250. Мына. Туугандар, ушундай маалымат болду. Чала бересиңер экрандагы номерлерге. 180 миңге кандай баа коюлду? Ой пикириңерди комментарийге жазып калтыргыла. Ассаламу алейкум рахматуллаху ва баракатух.